Урматтуу кыргызстандыктар, кымбаттуу мекендештерим. 2016 жыл бир топ жетишкендиктерге жана сыноолорго мол болду. Ынтымак болсо, чакан өлкө күчтөнөт. Талаш тартыштын айынан улуу мамлекеттер жок болот. Кыйын учурларда кыргызстандыктар биригип, бирин-бирин колдоп турушту. Кубанычтуу күндөрдө ийгиликтерибизди дагы чогуу белгилеп жаттык. Жаңы жыл бул бүткүл элдик үй бүлөлүк майрам. Бул күнү ар бир үй бүлө, бардык адамдар кары жашына карабай кандайдыр бир кереметти чыдамсыздык менен күтүшөт. Бул чындыгында эле улуу майрам. Бул күндөрү ал тургай биздин саясатташкан өлкөбүздө дагы майрамдык маанай орнойт. Бул чын эле укмуштуу нерсе. Бул күндөрү бардык адамдар ак ниеттүү болуп, көңүлдөрү көтөрүлүп калат. Биздин ойлорубуз менен аракеттерибиздин тазалыгы бул биздин коомубуздун туруктуулугун жана гүлдөп өнүгүүсүнүн негизи. Жаңы жылда сиздердин үй бүлөңүздөргө бак таалай каалайм. Ал эми иштериңиздерди жана жалпы эле мамлекетибизди ийгилик коштосун. 2017 жыл чоң үмүттөрдүн жылы. Келе жаткан жыл экономикалык өсүүнүн башаты болсун. Билим берүү, саламаттыкты сактоо жана жалпы эле экономикада чоң ийгиликтерге жетишели. Биримдиги күчтүү эл, кебелбес аскадай. Ынтымак аркылуу гана коюлган ой максаттарыбызга жетише алабыз. Урматтуу кыргызстандыктарым, сиздерге тынчтык жана бакубатчулукту каалайм. Жаңы жылыңыздар менен.